iyi aydan önce. Ay oy, sonlardaydı ki ne? Oo, çınım da Ali Khan, mağa dağı ayvay joktu. Dostlar, bugün bizim studiyamızda jıldızdu, talantlı mukamündü Sarpaşov Mırza. Kandaysın, jaşısın bı? Ova. Sonunurda etkensin, Azamat. Senin karap bul jerde biz aybay suktanı oturduk. Ova. A, Mırza, sağa ırdağandı kim üretti le? Men muzikaldık mektepke baram. Kaysıl mektep? Törtüncü mektepke baram, anan Mingjilkiyev atındagı mektepke baram. Azamat, kança jıldan beri muzikaldan? Bugün, быйыл экинчи жыл болот. Экинчи жыл? Ооба. Азаматсың. А сен негизи канча тилдерди аласың? Мен кыргызча, орусча, англисче жана италья тилинде ырда алам. Демек 4 тилди ооба билет экенсиң. Азаматсың. Ай, сен ошондо бир ырды жатташ үчүн канча убакыт кетет? Ар кандай ыр аябай мисалы азыркы ырдаган италья ырдынды канча убакыт кетти ошол сөздү жаташ үчүн? 1-2 1 ай бол 1 ай же 2 ай болот. Азаматсың. А негизи сен ушу башка тилдерди мынакей кыргызча, орусча, англисче, итальянча аралардыр дайм десең, атайын курстарга барасың, сабактарга ошол тилдерди жаташ үчүн? Жок, барбайм. Менин мугалимим италья тилин билет. А, демек сен ошо мугалим менен отуруп эле ырларды жаттайсыңар, э? Азамат. Мырза, сага ушу кимдин ырлары жагат? Мага Италия ырчыларынын ырлары жагат. Робертино Лоретти же Лучано Паваротти. Азаматсын. А Челентананын ырлары жагабы? Ова, кичине жагат. Сен ал мырзаны актер катары жакшы көрөсүңбү же ырчы катары көбүрөөк жагабы? Мага ал актер. Көбүнчө актер. Мага дагы көбүнчө актер жаатында аны көбүрөөк көргөн жагат. Азаматсың. Мырза, айтчы, сен мисалы ырдоодон тышкары дагы эмнеге кызыгасың? Мен спортко кызыгам. Кандай спорт? Волейбол же футбол. Охо. Сен ушу кыргыз ырчыларынан кайсы ырчыларды жакшы көрөсүң? Мен кээде Нурлан Наситти угам же Мирбек Атабековду. Азаматсың. Мисалы азыркы учурда Алихан окуу жылы башталып таптакыр мектепке баргысы келбей атат да, көнө албай атат. Сен кандай болуп атасың? Мага мектеп жагат. Жагабы? Кайсыл сабактарды өзгөчө жакшы көрөсүң? Өзгөчө мага математика жана география сабагы жагат. Сенин бир туугандарыңдын аты ким? Бир туугандарыңдын кандай мүнөздөрү сага жагат, кандай мүнөздөрү жакпайт дегендей? Дей эле канча бир туугансың? Кененирээк тааныштыра кетпейсиңби? Менде эки эжем бар. Улуусу Зияда, ал аябай аябай сонун мага жагат. Экинчиси Айлита, ал деле мага жагат аябай. Экөө тең жакшы окуйт. Демек сен кичүүсү жана жалгыз уул экенсиң, э? Аябай эрке болсоң керек. Жок. Эрке деле эмессиңби? Тескерисинче коргоочусуң, э? Ооба. Азаматсың. Сен жана мырзага тикток жөнүндө сурап алайынчы деп атпадыңбы эле? Сурабайсыңбы? Ошо унутуп бараттым да. Мырза азыр ушу соц тармактарында тикток соц тармагы аябай актуалдуу болуп жатат да. Сен ушу башкаларга окшоп тикток тартасыңбы? Жок, мен тикток тартып отурбайм. Кызыкпайсыңбы? Жок. Мен сага бир жакшы сунуш айтайынбы? Тикток баракча ач, өзүңдүн атың менен Сарпашов Мырза деп. Анан ушундай сонун ырдай турбайсыңбы? Ушул ырларыңды ырдап тиктокко киргизсең баардыгына жагат деп ойлойм, анткени сенин үнүң аябай жагымдуу экен. Рахмат. Сүйлөштүкпү? Ооба. Мисалы, мен үйдө эки кызыма ырдап берем. Алар уктап жатканда же болбосо эртең менен ойготкондо мен аларга ырдап берем. А сен үйдө ата энелериңе, эжелериңе ырдап бересиңби? Ооба. Сен ырдаган жактырышабы? Ооба. Өзгөчө кайсыл ырды көбүрөөк суранышат, кайсыл тилде? Ар кандай. Кээде италья тилинде, кээде кыргыз тилинде. Сонун. Мен дагы бир нерсе суранайынчы, ушу сенин үйдөгү ата энең, эжеңдер сурагандай эле сен азыр бизге акапелина кыргыз тилинде ырдап берчи, мага италья тилинде ырдаганың абдан жакты. Эми кыргызча бир ырдап берчи. Мен. Микрофон мененби? Ооба. Ала тоого кыргыз коңдо,
Айланып сен жылдыз борборго, ак жол тойлуга ачылдың. Арга бар біз сүбе койгонго, Бишкегим борборум сен. Бүтүндөй жүрөккө орнодоң сен. Бактылуу сезимин түшкө кирсең, Бар болгон Бишкегим сен. Бишкегим борборум сен. Бүтүндөй жүрөккө орнодоң сен. Бактылуу сезимин түшкө кирсең, Бар болгон Бишкегим сен. Азамат. Кыргыз тилинде дагы мыкты аткарып кенсиң, ырдайт кенсиң, келип отур. Аны өзүбүз маекти уланталык. Мага негизи суроолорду берип, ушундай көп-көп суроо берип, көп-көп нерсе билген жагат да. Анан мырза айта кетчи, сен келечекте ким болгуң келет? Мисалы, эң мыкты ырдайт экенсиң. Ушул ырчылыкты сен кийинкиге дагы чоңойгонго чейин алып кетесиңби? Өмүр бою ырчылыкты алып кетесиңби? Же бул жөн эле хоббиби? Бул хоббидей болот го 18 жашыма чейин. Анан кийин мен архитектор болгум келет. Архитектор? Сонун. Ошо архитектор болуш үчүн кандай бир азыркы учурда курстарга барасыңбы? Же мисалы менин дагы иним архитектор болгусу келет. Ал кичинекей чагынан бери эле азыркы учурда Minecraft оюнчуктары бар го. Ошол менен сонун үйлөрдү, самолеттерди, куштагы да бир замоктарды курчу да. А сен да ошондой нерселерди кыласыңбы? Же эмнеден себеп сен архитектор болгуң келип калды? Мен деле Minecraft көп ойнойм, анан кийин сонун үйлөрдү жасайм, курам. А ушул архитектор болгондо мисалы кайсыл нерсени көбүрөөк куруп, кайсыл нерсе менен биздин Кыргызстандын желегин башка мамлекеттерге багындыргым келет? Мен Кыргызстанда көп көп кабаттуу үйлөрдү салгым келет, анткени бул абдан жакшы. Кооз бүрөктөрдү кургум келет экен, демек сонун тилегиңе жет. Анан мен дагы бир ата энең жөнүндө көп-көп суроо бергим келип жатат, анткени ушундай таланттуу, мыкты, атына заты жарашкан мырзаны кандай ата эне чоңойтуп жатат экен, мага абдан кызыктуу болуп жатат. Кимди тарттың элең, атаң ырдайбы же апаң ырдайбы? Апам да атам да ырдабайт, бирок апам жагынан апамдын инилери аябай көп ырдаган. Демек тай жагың, тай келериң жакшы ырдашат экен да. Сонун, негизи үйдө сени колдошобу ата эне? Ырчы бол, ырчылыкты алып кет деп колдошобу же анча деле мындай бул кесипти профессионалдуу алып барбы? Бул жөн эле сен үчүн азыркы учурда хобби болсун деп көп деле көңүл бурушпайбы? Апам аябай көп көңүл бурат, анткени мен жакшы ырдасын деп. Демек апаң көбүрөөк колдойт экен, э? Сонун. Ата энеңдер сени келечекте ким болсун деп каалайт? Мисалы, көптөрдүн ата энелери балдарын медик болсун деп каалайт да, а сеники кандай каалайт? Менин апам мени ырчы болоюн деп болоорумду каалайт. Ал эми атачы? Атамды билбейм. Бир туугандарың кандай каалайт? Мисалы сага кандай көз караштар? Мындай болсоң жакшы болосуң, мындай болсоң жаман болосуң дегендей. Алар деле мен архитектор болоорумду каалайт. Сонун, эң негизгиси сен өзүң эмнени кааласаң ошол кыялыңа жет. Анан мисалы Италия тилинде азыр ырдадың, же болбосо англисче ишилса, төрт тилди билем дедиң, анан текстти, сөздөрдү унутуп калган учурлар болду беле? Же негизи эле сахнада кандай кызыктуу учурлар болду эле айтып берчи? Кээде ооба сөздөр унутуп койгом. Бельканто концертинде же 9 майдан кийин кайра эстеп кеткем. Сахнада демек текстти унутуп, анан ошо сөздү унутканда ордуна кайсы сөздү ырдадың элең, же токтоп калдың белең? Биринчи эме куплеттеги сөздөрдү кое бергем. Анан улантып кеттиң, э? Ооба. Азаматсың, сахнада ар кандай ушундай учурлар боло берет, эң негизгиси уялып калбай, эң негизгиси ырды токтотпой уланта бериш керек. Эң сонун. Анан конкурстарга катышасыңбы? Ооба. Канча конкурстарга катыштың? Мен 2 конкурска катышкам, анан кийин уткам. Уттуң белең, азаматсың. Кайсы орундарды алдың эле? Уткамды. Мен орун эмес, 9 майда мен лауреат болуп чыккам.
лауреат. Азамат. А ушундай эфирлерге сен буга чейин чыгып жүрдүң белең же бүгүн алгачкы эфирби, алгачкы интервью бу? Буга чейин мен бир да эфирге чыккан эмесмин. Ага, эч качан андай эфирге чыккан эмес экенсиң. Демек, азыр сенде сонун мүмкүнчүлүк бар. Мына караачы, канчадаган камералар сени карап турат, канча деген көрүүчүлөр көрүп турат. Ушул учур менен пайдаланып, кимге салам айткың келет? Салам айтып, жана биздин көрүүчүлөргө Алтенже, Зиядеже, салам. Дагы досторуңа, классташтарыңа же дагы чоң ата чоң апаңа кимге салам айткың келет? Бардыгын айт. Тайне, таята, апам, атам, салам. Азамат, анда мисе мырза чоң рахмат, ушу биздин студиябызга келип, эң мыктыларды ырдап, жакшы каалоо тилектерди биздин досторубузга айткан үчүн көп-көп ийгиликтерге жете бер. Чоң рахмат. Жакшы.